Бишкекке Беларусь жана Армениянын парламенттик делегациялары келди. Таштанды челектен табылган наристени тайэнеси багып алууга даяр экенин билдирди. Дүйнөлүк банк таза сууга 100 миллион доллар бөлөт. Беларусь Республикасынын улуттук жыйынынын республикалык кеңештин төрайымы Наталья Качанова баштаган жана Армения Республикасынын улуттук жыйынынын төрагасынын орун басары Рубен Рубинян баштаган парламенттик делегациялар Кыргызстанга келишти. Сыйлуу конокторду Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азыгалиев Манас эл аралык аэропортунан тосуп алды. Белгилей кетсек 2023 жылдын 16-17 ноябрь күндөрү Бишкекте көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблеясынын жыйындары өтөт. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги Бишкектеги таштанды челектен табылган наристенин тагдыры тууралуу маалымат берди. Маалым болгондой, Талас айылынан тайэнеси келип, небересин өзүнө алып кетүүгө даяр экенин билдирген. Бирок тайэнесине берүү үчүн мыйзамга ылайык шарттарынын жана талаптардын аткарылышынын негизинде берилет. Бул боюнча атайын жумуш жүрөт. Учурда бала дары-дармек, медициналык жардам жана кийим кече менен камсыздалган. Бишкек шаарынын Октябрь райондук социалдык камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери ымыркайга туулган тууралуу күбөлүк беришти. Дүйнөлүк банктын командасы 2023-2028 жылдарга Кыргызстан менен жаңы өнөктөштүк стратегиясы тууралуу маалымат берди. Анын негизги багыттары катары энергетика, ичүүчү суу, айыл чарба жана башкалар саналат. Дүйнөлүк банк ичүүчү суу менен камсыз кылуу жаатында пилоттук алкактык долбоорду иштеп чыгуу жөнүндө маалымат берди. Анын болжолдуу суммасы 400 миллион АКШ долларын түзөт, ал эми 100 миллион доллары дүйнөлүк банк тарабынан бөлүнөт. Астанада Айкөл Манастын айкели орнотулду. Учурда акыркы иштер жасалууда. Бул тууралуу Кыргызстандын Казакстандагы элчиси Дастан Дүйшекеев социалдык тармактагы баракчасына бөлүштү. Анын айтымында эстелик Астана шаарындагы борбордук көчөлөрдүн бирине орнотулган. Карасуу районунун тургуну Алмаз Каримов мурунку жубайына балдарынын көзүнчө кол салып 10 жолу бычак сайган. Сот аны болгону 2 жыл 3 айга эркинен ажыратты. Бул тууралуу жергиликтүү медиа булактары кабарлады. ЖМКлар жазгандай, Карасуу райондук соту ал кишини кылмыш жасоого аракет кылуу жана АФЕК абалында киши өлтүрүүгө аракет кылуу беренелери боюнча күнөөлүү деп тапты. Мындан тышкары сот айыпталуучуну жабырлануучу тарапка 109661 сом материалдык чыгым жана 100000 сом моралдык чыгым төлөп берүүгө милдеттендирди. Жабырлануучунун жакындары соттун чечимине ыраазы эмес жана айыпталуучуну кеминде 10 жылга эркинен ажыратыш керек болчу деп эсептешет. Алар өкүм боюнча апелляциялык арыз менен кайрылышкан. Кыргызстандын жиу-джитсу комбат боюнча улуттук курама командасынын мүчөлөрү дүйнө чемпионатында 20 медаль жеңди. Анын ичинен 10 алтын, 5 күмүш жана 5 коло. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаменти билдирет. Дүйнө биринчилиги 7-синен 13 ноябрга чейин Латвияда өткөн, ага 28 мамлекеттен келген спортчулар катышты. Кыргызстандын курама командасы 3 орунду ээледи.